2010-жылдын 7-апрелинде асманды кара булут каптап, жаан нөшөрлөп жаап турду эле. Табият өзү дагы алдыдагы кандуу окуяны сезип тургандай болгон. Ал күнү мына бул аянтта болгон кандуу кагылышууну эч ким унутпайт. Тарых барактарында ал күн түбөлүккө сакталып калмакчы. 7-апрель тууралуу көп айтылды, көп жазылды, бирок баары бир баардыгы айтылып бүтө элек. Буга чейинки берүүлөрүбүздө апрель элдик революциясына катышып, ал күнгө күбө болгон карапайым калктын өкүлдөрү менен баарлашканыбыз бар. Бүгүн ал күнү элдин башында туруп, ошол кездеги оппозиция лидерлеринин айрымдары менен кездешип, апрелдин 7сине алардын көзү менен күбө болмокчубуз. Мындан туура 3 жыл мурда, 7-апрелде бакиевчилердин режимине каршы чыгып, элдин алдыңкы катарында туруп, оор жаракат алып, аман калган Алиазбек Алымкулов бүгүн Кыргыз Республикасынын эмгек, миграция жана жаштар министри. Азыр биз министр мырзанын иш бөлмөсүнө баш багып, ал күн тууралуу кенен баарлашмакчыбыз. Ал күнү ошол мен үйдөн чыктаганда коштошуп чыккам үйдөлөр менен. Андан кийин жумушка барып, башкы бухгалтерге кагаз жазып бердим: эгер мен өлүп калсам же келбей калсам, могул үй бүлөмө, бул атама, бул балдарыма деп баарын жазып, түшүндүрүп, кагаздарды берип, анан кийин форумга бардык. Форумда эл чогула баштады, бирок башында биз ал жакта лидер бололу же ошону бир башкаралы деген ой деле болгон эмес. Ошол агым, ошол учур өзү ошого алып чыкты да биздичи. Форумдан кийин анан ошол жанагы Алматинка көчөсү менен анан Чүй көчөсүнө чейин келип, Чүйдөн бурулуп, Карпинка көчөсүнө жетпей, көпүрө бар го, көпүрөнү токтодук. Көпүрөнү токтоп, тартипке чакырып, элге үнүбүз жетпей калды да. Анан желектер менен башкарып калдык да. Машиналарга, желектерге отургузуп, түз, оңго, солго, токто деп. Анан агылып отуруп аянтка келдик, борбордук аянтка келдик. Ал жерде эл андан да көбөйүп кетти. Ойлонгонго убакыт болгон жок, анткени тынымсыз кармашуу болуп атты да. Экинчи түтүн, көздөр ачып, жаш куюлуп атты, бетти муздак суу менен жууп аттык, оозубузга тиги бет арчыны улам оозго тосуп, көкүрөктүн баары ачышып, ачуу болот, билесиз го аябай. Ошол жанагы воротаны ачкандан кийин дарбазан: «Эми, балам», бир топ аксакал туруп калыптыр жанымда, өзүм да ошо байкабай калдым каяктан болуп кетти. Анан тынчтык жол менен: «Элге өткөрүп берсин, айтем, бар кан төгүлбөсүн, анда эч ким өлө элек болчу, эч кимди ата элек болчу», — деп суранып калышты. Анан ак желекти алып басайын дегенде ошол бата кылышты. Артымды кылчайып карасам, миңдеген адамдар кылкылдап турат, артка кете албай калдым, намыс. Анан киргенде ошо «Ак желек бергиле» дедим. Ак желекти алып атканда анан орусча команда болду артыман: «Стреляй в этого лидера, достал», — деген сөздү уктум. Караганча болуп эле биринчи ок башка тийип, колго тийип, баштан өтүп колго токтоду. Башымда, колумда ызып кетти аябай. Анан чекеге мээлеген экен, мен баягы колумду карап калдым, колум бияка тийди да. Караганда экинчи ок бияка, чекеге мээлеп, мен башымды бурганда мындайынан кирип, бетимен кирип, мурдуман кирип, желкемен чыкты. Ыргып барып түштүм. Ошо биринчи атылган киши мен болдум. Ошо мен ок тийип жыгылганда эки бутум баш ийбей койду мага, ошондой эсимде да. Кайра турайын десем, эки бутум такыр баш ийбей койду. Ошондо эки бутума капа болдум да. Колдорум баш ийип атты, эки бутум такыр баш ийбей койду. 3 күндөй комада болдум. 3 күндөн кийин комадан чыктым. Жашагым келген жок, чын айтайын, жапжаш болсом. Анан ошондо 30дун ичинде эле болчумун. Келинчегим боюнда болсо, атам 80 ашкан карыган, ошол мойнуна отурам, инвалид болуп деп жашагым келген жок. Айтышты эле: «Ушу 3 ай, 4 айда басасың го, 6 айда ооруканадан чыгасың», — деген. Андай болгон жок. Мен бир 10-12 күндө үйрөндүм басканды. 2 айдан ашкан убакта ооруканадан чыгып кеттим кайра. Эми бул ошол жана Кореядан, ошол убакта Кытайдан, башка мамлекеттен келген окумуштуулар көргөнү келди атайын. Ошо мен ишенишпей айтышты: «Бул өтө таң калыштуу, эки ок башка тийип, анан кантип басып жүрөт?» — депчи. Анан өтө оор жагы ошол палатадан мен жалгыз чыктым да. Баары өлүп калды тегерегимде, баары өлдү. Эң акырында 40 күндөн кийин Белеков деген жигит өлдү, анын да башына ок тийген да. Өтө оор экен жалгыз. Азыр эле көргөн балдар уктап кетип, кайра ойгонсом, өтүп кетип атты да. Кайда десең, өтүп кетти деп атат. Бул өзү оор экен да өтө эле. Менин жашоом экиге бөлүнүп калды да: 7 апрелге чейин, 7 апрелден кийин. 7 апрелге чейин мен жөнөкөй эле бир мугалимдин баласы, жөнөкөй эле бир кыргыздын жигити, үй бүлөсүн багып, кудай деп жүргөн бир адам болсом, 7синен кийин жабыр тарткан, жаракат алган, жараланган башка бир адам болдум. Эгер 2010-жылдын 7-апрелинде Алиязбек мырза эртеден тартып эл менен болсо, кийинки каарманыбыз, учурдагы Жогорку Кеңештин депутаты Өмүрбек Текебаевде андай мүмкүнчүлүк болгон эмес. Себеби аны бакиевчилер 6-апрель күнү эле камакка алышкан. Бизди кармап кетерин бизге белгилүү болчу. Мен партиянын офисинде отурдум. Ал жерден балдарга партиянын документтерин алып чыгып, башка бир жактарга катып койгула деп, компьютерлерди алып чыгып кетишти. Кечинде 9дан өткөндө үйгө келдим. Мен үйгө киргенден кийин эле 2-3 мүнөттөн кийин эшикте коңгуроо болду. Ага чейин эми аялыма, балдарыма айта албайсың да, эртең мени камайт депчи. Анан бир күн мурун түндөсү аялыма айттым: эртең балдарды ал, өзүң башка үйгө, башка тууган уруктардыкына баргын деп. Анан мен жиним көп эле келет, ошол күнү менин жиним абдан келди да, абдан жиним келди. Анан эртең менен кетип кал дедим. Жок дейт, мен кетпейм, мен кир жууйм, анан түштөн кийин муну кылам, анан кийин мен 6да кетем, анан 7де кетем деп, мындай ар кандай ойлорду айтат. Мен катуу уруштум. Анан баары бир ошол түшкө жакын үйдөн кетишти. Мен үйгө келгенде эч ким жок болчу. Коңгуроо болду, сурадым ким деп. Биз, байке, ушул ГКНБдан келдик, сизде сөз бар эле, эшикти ачыңыз деди. Мен ачкан жокмун, анткени ГКНБдамын деп жалган удостоверение көргөзүп, машинага салып, тоого алып барып өрттөп жиберсе, ким билет? Биз билбейбиз дейт. Анан ГКНБдан кайдан экенин кайдан билесиң? Мен Турсун Акунга анан Асяга звонок кылдым. Алар бир 5-10 мүнөттө бир топ журналисттер менен, партиялаштарыбыз да келип калган, ызы чуу болуп, коро тола келип калышты. Анан мен чыктым. Мен чыккан маалда маска кийген спецназ отряды чуркап келди. Сиз кармалдыңыз деп жарыялап, камерага алып киришти. Камерага алып кирерде эреже боюнча бут кийимдин шнурун, ремень, баардык нерселерди алып калат. Анан бир матрас, алюминий кесе, кружка берип, өзүлөрү көтөрүп келип коюп чыгып кетишти. Мен эми минимум 15 жылга бизди камайт болуш керек. Анан чыгабызбы, чыкпайбызбы, эми аны дагы көрөбүз. Анткени бакиевдер көчөдө жүргөн адамдарды өлтүрүп атат, түрмөдөгү ар кандай ууланып өлдү, мушташып өлдү деп, ар кандай жолдор менен өлтүрүп коюшу мүмкүн. Эми чыгабызбы, чыкпайбызбы деп ойлодум. Ошондо мен кичинекей Айсара деген кыз Мекиде болчу. Анан эгер өлбөй, аман эсен оорубай чыксам, ал 17ге чыгып калат экен деп ойлондум да. Ал кезде биз жана эл көтөрүлөт экен, анан мындай жапырт көтөрүлүп, бакиевтерге каршы чыгат деп мен мындай ишенген, ойлогон жокмун. Биз эми камалдык деп ойлондум. Уктай алган жок окшойм, азыр эсимде жок, уктай алган жокмун. Таң атканы билинет, анткени ошол эң бурчунда бир кичинекей терезе бар, корону караган. Бир убакта шум, күн күркүрөгөндөй болду. Көрсө, атып атышты, тынымсыз атып атышты. Шум басылып калат, кайра эле гуулдап. Келет, көп атылышты. Анан бир топ убакыт өткөндөн кийин эшиктер ачылды, чыгыңыз деп. Мен эшикке чыксам, узун коридор экен. Бир бул жагынан үч камера, бул жагынан үч камерада ачылып, адамдар чыгышты. Карасам, Дүйшөбаев жүрөт, Эмил Каптагаев, Абдыган Эркебаев, бир топ адамдар ошол жерден чыгышты. Анан КГБнын жетекчилери айтып калды: «Бул жерде секретный материалдар бар, бул спецобъект, адамдар кирип кетсе, баарын өрттөп, өлкө үчүн зыяны тиет, алып кеткиле», — деп. Ага чейин Турсун Акун да ошол коридордо чуркап кирип келип калды. Анан биз эшикке чыктык. Чыксам, КПП имараты күйүп атыптыр. Мен чыккан адамдар көрүнгөн эмес. Мен чыккандан кийин адамдар чуркап келип, көбөйүп кетти. Ошол жерде 1000, 1500дай адам бар экен. Анан биз борбордук аянтты көздөй жөнөдүк. Аянттагы адамдар, топтор бири бирин уккудай эмес, анткени эч кимден жана громкоговорящий устройстволор болгон эмес, рациялар болгон эмес. Мунун өзү бул акцияны эч ким уюштурбагандыгын, спонтанно өзүнөн өзү болгондугунун далили. Аянттан адамдарды алып кетейин деп, Жогорку Кеңеш жака баргыла, биз ошол жерде башка лидерлерди да таап, жолугуп, ушул кеңешип, анан бир иш чара көрөйлүк деп, Жогорку Кеңешке келип кирдик. Эшигин ачып, ичинде бир аз кайтаруучулар бар экен, алар качып кетти окшойт. Ну, эшикти ачып кирдик. Анан мен Роза Исакованын кабинети кайда деп, экинчи этажда эки комнат кабинети бар эле, ошол жерге отурдук. Анан баарын бирден чакырып, ушул жарым саат, бир сааттын ичинде ошол убактылуу өкмөт деген ат менен белгилүү болгон группа адамдар, лидерлер ошол жерге жыйналышты. Анан көбү сурайт: «Кантип бийликти бөлүп алдыңар? Кантип бийликти бөлүп алдыңар? Эмне үчүн ушул адамдар келди?» — деген суроону беришет да. Мен айткым келет: биз бийликти бөлүп алган жокпуз, биз жоопкерчиликти бөлүп алдык. 2 сааттан кийин иш кандай болот? Бакиевчилер кайра келип, баарын, көчөдөгү адамдарды аткандай, ушул убактылуу өкмөтпүз дегендерди дагы атып салабы же аларды камап салабы? Эртең эмне болору белгисиз болгон. Ошол кезде барып ким барып милицияны баш ийдирет? Милицияны баш ийдире турган бирөөңөр барбы? Аны тааныш керек, авторитети болуш керек. Анан ал мандат менен келбейт. Мен келип эле, мен мына министриң болом десе, ошол солдаттар, генералдар угабы? Ошондой адам арабызда жок. Мындай бүгүн, 2 күндөн кийин каалоочулар көп болду да, мен барсам болмок деген азыр да көп. Ал кезде бирөө да болгон жок. Болот Шерди мен эки жолу Ички иштер министрлигине алып бардым, ичине кирдим, куралчан турган кайтаруучулардан өтүп, бирок бизге баш ийбей койду. Үчүнчү, экинчисинде гана мен аны министрдин милдетин аткаруучу кылып отургузуп келдим. Андан кийин Дүйшөбаевди алып барып КГБга, алар эч каршылыксыз эле мындай өткөрүп беришти, отургузуп келдим. Бөлүштүрдүк. Анан Мадылбековду шаардын милициясына барып жетекте деп жөнөттүк. Шаардын мэрлигине Иса Омуркуловду жөнөттүк. Негизинен түрмөдөн чыккандар, ушулардын баары түрмөдөн чыккан, коркпой ошол жерде турду, эл ошолорду тааныды. Алардан башка алардын айтканы айткан, дегени деген болуп турду да ошол маалда. Мына ошолорду биз жоопкерчилик участокторго жөнөттүк. Анан эртең менен гана убактылуу өкмөт түзүлгөндүгүн жарыялап, биринчи декретти жарыяладык. Ал эми Кыргызстандын учурдагы экономика министри Темир Сариев 2010-жылдын 5-апрелинде Орусия көздөй бет алып, эл толкуну башталганда Москва шаарында болгону айтылып келет. Бул тууралуу Темир мырза эмне дээрин бирге уксак. Мына мен 6сында ошол Москвада турганда, ошол жактан кечинде маалымат ала баштадым. Саат 4төрдө биякта ушул баардык адамдарды камай баштады, биздин баягы оппозициянын башчыларын деп. Анан мага ошол бейөкмөт уюмдардын башчылары, ошо партиялаштарыбыз, башка партиялаштарыбыз, башка өнөктөштөрүбүз, партиялаш чала башташты: «Сен кетпешиң керек, ошол жакта калышың керек. Бияка келсең, камайт, баардыгын камап атат. Бизге трибуна керек, ошол жерден жок дегенде баягы массалык маалымат каражаттарга айтып, ошо Россияга, Казакстанга мүмкүнчүлүк алып айтканга, дүйнөгө айтканга мүмкүнчүлүк болот деп. Бирок мен айттым: менин калышым болбойт, мен барышым керек. Эртең менен саат 6да учуп келдик. Мени ошол жерден СНБнын кызматкерлери кармап алып кетишти. Машинеге салып, ошол траптан түшүрүп эле, ылдый көздөй алып келип, СНБга алып келди. Келип и камап, мени алып барышты. Ошол сурак жүрө баштады. Ошо саат 7ден баштап 1:30га чейин мени сурашты. Биздин ошол убакта баардыгын эме бизге каршы колдонду да. Алардын негизги максаты ушул коркутуп үркүтүү болчу. Саат 2лердин чамасы болчу. Эшикте, көчөдө абдан катуу процесстер боло баштады. Ошонун СНБнын жанына келип, элдер катуу кыйкырып, анан аткылаганда жарылгандар угулуп атты. Эми терезе ачык да, улам улам жана СНБга кирип кете тургандай болуп турду да. Элчи баягы бизди чыгаргыла деп талап кылып, анан ошо адвокаттардын телефону бар эле, алар айта баштады: ушунча киши өлүп кетти, снайперлер атып атат депчи. Мына могунча кишини атып атасыңар, кан төгүлүп кетти, бул эми жөн токтобойт, силер токтошушуңар керек, жетекчилериңерге айтпайсыңарбы? Анан биз айттык: биз солдатпыз, эчтеке кыла албайбыз. Анан ким бар бул жерде? Суталинов кайда? Мени алып баргыла же чакыргыла, мен кирейин, айтайын десем, Суталинов жок, ал ак үйдө деди. Анан ким бар десем, Марат Бакиев бар дешти. Анда мага алып баргыла ошого же чакыргыла десем, анан барып сүйлөшүп келишти. Сүйлөшүп келгенден кийин мен кайра келишти. Ошол бир сизди кабыл алат да. Анан кийин ошол Марат Бакиевдин кабинетине кирдим. Анан барганда эле айттым: «Бул эмне кылып атканыңар?» — дедим. «Атаңа айт», катуу айттым, «атаңа айткын, монча киши өлүп кетти» десем эле, анын телефону чыңгырады. Телефону чыңгырап эле, ал телефонду көтөрдү, сүйлөштү, орусча сүйлөштү. «Анан канча киши?» — деди. «Төрт кишиби? Макул, анда баягы обстановка боюнча иш кылгыла», — деп койду. Анан мен айттым: «Дагы төрт кишини өлтүрдүбү?» — дедим. Десем, Жок, андай эмес», — дедим. Орусча сүйлөшүп атабыз. Жок, андай эмес», — деди. «Эй, Марат, — дедим, — көзүңдү ач. Мен ушул 5 жыл мурун Айдар Бакиевке, Айдар Акаевка да кирип ушуну айттым, ошондо да мүмкүнчүлүк болчу. Азыр да сага айтып атам, карасаң, сен барып атаңа айткының азыр. Биринчиден, снайперлерди токтоткула, снайпердин баарын атканды токтоткула. Экинчиден, оппозициянын башчыларынын баарын чыгаргыла. Андан кийин барып өкмөттү кетирип туруп, биз сүйлөшүп отуралы». «Мен көрөм, мен көрөм», — деди. Анан кийин эле баягы чакырып эле, «Мени алып кеткиле», — деди. Анан мени алып кетишти. Барып ошол кеңешти окшойт тиги Бакиев менен. Андан кийин келди. Келип айтты: «Мен азыр сүйлөшүп келдим, сүйлөшүүгө бир эки киши баргыла», — депчи. Анан ошондо Иса Өмүркулов менен мен экөөбүз чыгып, анан ошол жерден машинага отуруп, анан ак үйгө келдик. Ушул бир 4түн чамасы болчу. Ошо ак үйгө киргенде биринчи эле ошол толтура солдат. Ошол кире бериштин жеринде мындай жана темир ящикти ачып коюп, ичинде ок боевой, ошону магазиндерге шыкалап уруп ачыптыр. Эч үн чыгарбай, баштарын ылдый жерге салып, шыпылдатып атышат. Анан ар жагынан эле ким чыгып калды, ошо биринчи этажда экен Данияр Үсөнов. Анан ошондо айттык: бизде эки эле гана маселе азыр. Биринчиси, мына снайперлердин баарын алгыла, атууну токтоткула. Экинчиси, оппозициянын башчыларынын баарын чыгаргыла. Анан ошондо биз алар менен чогулуп, кеңешип туруп, анан кийин кийинки иш чараларды көрөбүз. Ошо Данияр Үсөнов мындай деп суранды: «Темир Аргынбаевич, мен сизден суранам, азыр сиз элге чыкканда айтсаңыз, бери жака, ак үйдү көздөй, решетканы көздөй кирбей турсун, а болбосо бери жактан айла жок атылып кетет, ар жака турсун, биз снайперлердин баарын алабыз». Чыгып эле Иса Өмүркулов экөөбүз ошо элге чыктык. Ал ар жагына кетти, мен болсо ошол чоң воротадан, жана машина күйүп атыптыр, ошонун жанынан аттап өттүм. Ошол жерге барып, элге бардым. Эл дубулдап эле бизди тосуп алды. Машина, бир КамАЗ турган экен, ошонун үстүнө чыгып сүйлөйүн дедим. Ошондо эле атылып атат, анткени команда тияка жете элек да, еще аткылап атат да. Анан КамАЗдын үстүнө туруп сүйлөп атсам эле, машинени бирөө айдап жиберди, биз жыгылдык. Анан ызы чуу болушту, атып атат, атып атат деп кайра элдер качышты. Ошондой атып атты да, баягы бизди көздөй атып атты. Анан кийин балдар ошо тегеректеп алып, аркы аянтка, борбордук аянтка жана эстелик турган жерге барып, ошол жерден сүйлөшөлү. Анан мен барып аларга кыска маалымат бердим: ушундай, ушундай, азыр сүйлөшүп чыктык. Сүйлөшүп чыктык. Азыр атууну токтотот, силер көп барбагыла, бекер өлүм болбосун. Анан эле бир топ балдар өлүп кетти. Андан кийин ошо оппозициянын башчылары чыгарат, ошого карата азыр кыймыл аракет кылабыз, силерге айтабыз деп. Анан кийин мени тартып эле, анан балдар келип калышты, ошол СНБны көздөй баралы, тиги балдарды чыгаралы деп. Анткени баары СНБда болчу. Анан биз СНБны көздөй бастык. Басып келатканда, аяктан СНБнын жанына барып калсак, аяктан балдар келип атышыптыр. Айтты: «Уже Текебаевди чыгардык, Шерниязовду чыгардык», — деп. Анан бир топтордун фамилияларын айтып, анан ОБСЕге келсем, Текебаев ошол жерге келип калыптыр. ОБСЕнин офисинен, ОБСЕнин башчысы менен сүйлөшүп, момунча гуманитардык жардам бергиле, азыр бүт баягы эл аралык уюмдарды уюштуруп бергиле, ушундай болду, момунча киши өлдү, мынанча кан керек болот, мынанча кишилер жарадар, оор жарадар болуп атат, медикамент жетпейт, баягы дары жетпейт деп, ушулардын баарын айтып, сүйлөшүп, алар макул дешип, анан ошол иштерди кыла баштады. Андан кийин биз чогулуп келип, уже кеч болуп кетти, эмеге кирдик, ошо Жогорку Кеңештин, мурунку Жогорку Кеңештин зданиясына кирип, баягы Отунбаеванын кабинети болчу, ошол жерге келдик. Андан кийин Отунбаева келди ошол жерге, анан калгандары келди. Кийинчерээк Атамбаев эмеден, аны УВДга алып кетиптир, СИЗОго, аяктан чыгып келди. Анан сүйлөшүп, жанагы эмне кылабыз деп, ошолор болду. Мен айтып коюшум керек, азыр кээ бир массалык маалымат каражаттарында жазып атат кээ бир, ушул ушунчалык баягы ыйманы жок адамдар бар экен да, ушул Сариев сүйлөшүп алды, анан кийин кирген жок, анан качып кетти, жашынды деп. Мен дагы айтып коеюн, мен камаарымды билип туруп, мен самолетко отуруп келдим, мени камашты, тобокелге салып келдим. Андан кийин жана 4тө аянтка чыкканда жаныбыз таатылып өлүп атат, ок эч кимди тандабайт экен, бирөөнү темирге тийип кетип атты. Ал жерде кокустук болуп же болбосо атайын атып коюшу мүмкүн болчу биздичи. Бул чоң тобокелчилик, биз ошонун ичинде аралашып жүрдүк, биз жашынган жокпуз бирөөнүн артына дагы, биз элдин астында жүрдүк. Апрелдин 7синде орун алган окуялар тууралуу бүгүн ар тараптуу ой пикирлер, бир топ сындар айтылып келет. Адатта тарыхта кала турган окуялар, адамдардын ишмердүүлүгүнө тарых өзү баа берет дейбиз. Андыктан мында да убагы келгенде тарых өзү баардыгын орду ордуна коймокчу.